Туугандар, бүгүн бир жакшы ат, бир кол бала ат сатууга чыгып калды, туугандар. Бир жакшы дыйкан баладан азыр толук маалыматты алып берем. Квадрат экен да бул ат, а? Таза кара байыр дейт, туугандар. Таза кара байыр жылкы. Ушул Сүйүн инимден сатууга чыгып калды. Кадамжай району, Иса Майрам, Кара Дөбөдөн, туугандар. Мынакей. Бир кой берип койчу, Сүйүн, анан бир толук маалыматты аттан алайлы. Кайтарып кое бер. Коюп жибер. Мына, туугандар, аттын күлүктүгү. Болду, ушундай токтотуп тур эми, Сүйүн. Азыр атка толук маалыматты беребиз, туугандар, мына. Тишини как раз ачып калды. Каралары ошол боюнча эле турат экен, мынакей. Сүйүн, атка толук маалыматты берели, а? Кандай ат, каяктан келген ат, улагы кандай дегенде. Атты былтыр ноокаттан алып келгенмин, ата. Жашы 9 жаш. 9 жаш. Бою 1,55 плюс, 60ка жетпесе керек. 1,55 бар экен. Ошо евро уровеньге 1,55ке өлчөп ала берет экен да, а? Евро уровеньге чыгат экен. Зарылчылыктан сатып атам, өзүңүз билесиз. Ошол зарылчылыктан сатып атам деди, бир жакшы ишке жумшайт экен, туугандар. Анан улагы кандай, улагын жана айтып калдым. Улагы алып келгенимде арык эди, ата. Ошого мына Үйүрдөн келди дедің, э? Үйүрдөн келген. Өзүнүн территориядагы улактарга салып чабып атабыз. Улагы жакшы экен, чабып көрүп ала берет. Чабап көрүп. Сен анан ушул территорияда 2-3 аялдан эле өзү чыкпайсың ука, э? Жок, узакка барыш жок, ака. Узакка барбайт. Бул балдарды мен өзү көрүп жүрөм. Ушул жердеги эле мына ошо 2-3 айылда эле ушул ат чабып жүрөт. Бирок ат өтө жоон келген жылкы экен, туугандар. Путу, колу, жебичи кандай? Жебичи комбайн, ака. Комбайн, а? Эртеге алып барып бир салып көрүп алса деле болот экен да. Эртең ат өлсө, Темирбайдын улагы алып салып көрсө болот. Салып көрсө деле болот экен. Өтө жоон жолуп келген ат экен, туугандар. Мына аркага иштетем дегендер өтө жоон жолуп келген ат. Кана, бир эки кагып койчу да. Ай, жаныбар. Өтө палубан жылкы экен, туугандар. Мынакей. Мына, туугандар, дуолга эми чыгып кетем деп атат, бул ат, э. Болду, ушундай токтото бер. Мына сыны келишкен, төрт мүчөсү, мындай чабып көрүп өзүм үчүн алам деген инсандарга. Мен, Сүйүн, акчасын канча дейбиз аттын? Акчасы 290 миң. 290 миң, кеми бар, а? Кеми бар, ака, сүйлөшөбүз. Мынакей, туугандар, улакка чабып көрсүн дейт. Бул жигиттер эми чындыгында эми баардыгы эле көрсө керек, ушул айлана чөйрөдөн эле чыкпаган, даже чоң улактарга деле барып чаппайт бул жигиттерчи. Лично любительский эле багат аттарды. 290 миң, кеми бар. Эртеге атты алып барасың булака. Сүйлөшүп калсак, алып барабыз. Сүйлөшүп калса, алып барат экен эртеңки улакка. 15 күндөн бери туруп калган. 15 күндөн бери ат туруп калган, салып көрсө боло берет дейт. Номерди айт, Сүйүн. 775 0775 63 63 98 98. 98 98 номериге кайрылат, а? Мынакей, туугандар.